саясатчылар, бийлик, окуялар, тагдырлар. Салам радиосунда ачык микрофондо байланыш күтөбүз. Саламатсыздарбы, кутмандуу күнүңүздөр менен ардактуу радио кагармандар. Кезекте ачык микрофон программасы студияда мен Улук Памирова жана бүгүн программада мен жалгыз эмесмин. Жогоруда мен айтып кеткендей эле жакында 23 февраль. Негизи эле акыркы мезгилде дал ушул 23 февраль мурдатан эле бул мырзалардын майрамы деп келсе, акыркы мезгилде бул мырзалардын жалпы мырзалардын эмес, бул армияда кызмат өтөгөн мырзалардын же болбосо ошол тармакта иштегендердин майрамы деп талаш болуп келет. Негизинен эле бирок эл арасында бул жалпы эле биздин мырзалар, алар бизге армияга барганбы, барган эмеспи, бирок баары бир дал ушул асыл затын, аял затын коргоп келген албетте бул мырзалардын майрамы деп келебиз. Ал эми ушул бүгүн биз студиябызга конокко Кыргыз Республикасынын өзгөчө кырдаалдар министрлигинин Баткенде шаарында жайгашкан 3-үнчү өзүнчө издөө куткаруу отрядынын командирдин өздүк курамы менен иштөө боюнча орун басары улук лейтенант Абдымомунов Алишер мырза. Саламатсызбы, Алишер? Саламатсызбы. Кош келипсиз биздин студияга. Рахмат. Жана отрядтын, ушул эле отрядтын дарыхана башчысы Дильфуза айым, саламатсызбы Дильфуза? Саламатсызбы. Жана ушул эле отрядтын байланыш башчысы Топчубаева Бурул айым, саламатсызбы Бурулкан? Саламатсызбы. Жана учурда кызмат өтөп жаткан жоокер Жунусов Өмүрбек жигит ушул жерде. Саламатсыңар. Саламатчылык. Майрамыңыздар менен кирип келе жаткан сиздерди ойлонбой эле майрамыңыздар менен деп айтсам болот. Анткени сиздер бул жакта, бул жаатта күнү түн дебей, мындайча айтканда бул куткаруучулар, алар 24 саат бою иштешет. Сиздерди мисалы кайсыл убакта болбосун, эгерде кандайдыр бир чакыруулар болсо, албетте сиздер эч кандай талашсыз жумушуңуздарга келесиздер. Анда биринчи кеп кезегин ушул отрядтын ушу өздүк курам менен иштөө боюнча орун басары улук лейтенант Алишер мырзага сизге берсем, негизи эле ушул сиздердин отрядыңыздар жөнүндө айтып берсеңиздер. Сиздер эмне жумуштарды аткарасыздар? Айтып бериңиз. Биринчиден жалпы эле кыргыз элинин мырзаларынын келе жаткан 23 февраль ата мекенди коргоочулар күнү менен куттуктайм. Ошону менен бирге ушул жалпы эле аскер кызматкерлерин, алардын ишине ийгилик. Андан сырткары ушу биздин отряд Баткен шаарында жайгашкан 3-үнчү өзүнчө издөө куткаруу отряды, бул негизинен өзгөчө кырдаалдардын алдын алуу жана куткаруу иштери, кырсык болгон жерде барып ошо элдерге жардам көрсөтүү максатында негизделген. Андан сырткары биздин отряд ошол өзгөчө кырдаалдар катталган жерге барып элдерди жана ошол эле калкка жалпысы жардам көрсөтүп, аларды кооптуу жерге көчүрүү ошондой максатта. Жакшы, аябай жакшы. Мына азыр атайын сиздерди конокко чакырган уста, сонун айымдар да бар экен. Негизи эле алдыда келе жаткан майрам бул ушул мекен сакчыларынын армия өтөгөндөрдүн майрамы деп атабыз да. Ал эми дал ушул сиздер менен кошо аялдар да иштейт мына жерде. Жакшынакай, Дильфуза, Бурулкан айым дагы отурат. Айымдар үчүн кандай иштөө шарттар бар? Алар эмне жумуш кылышат? Аялдарга дагы өздөрүнүн кесиби боюнча же болбосо өздөрүгө мындай ылайыктуу жумуштар бар биздин отрядда. Ошол эле кесиби боюнча медиктер, ашпозчулар, ошондой эле байланыш боюнча бардык тармактар боюнча иштешет. Мына азыр эми байланыш боюнча иштеген, Бурул айым, сиз айтып берсеңиз, сиздин мисалы өзүңүз аялсыз, бала чака деген бар, үй кызматы деген бар, аялдар үчүн сизде кыйналган жоксузбу? Кандай иштериңиз болуп атат? Кантип иштеп атасыз дегендей. Бизде аялдар үчүн кыйынчылык деле жок. Биздин жумушубуз өзүбүзгө жагат. Бизде иштеген мырзалар менен тең тайлашып, убагында жумушка келип, убагында үй тиричилигин дагы аткарып жатабыз. Кыйын эмеспи сиз үчүн? Иштегениңизге канча убакыт болду? Эмнеден кыйналдыңыз? Анан ушул сиздин жумушуңуздун плюс жана минус жактары эмне? Эмне ала алдыңыз, эмне жоготтуңуз дегендей. Мен бул жумушка келгениме 4 жыл болду. 4 жылдан бери көптөгөн нерселерди үйрөнүп ала алдым десем болот.
көнчөсү бул жакшы жактарды да армияда бул керектүү нерселерди ала алдым. Жоготкон нерсем жок, азырынча баары жакшы. Чоң рахмат. Толуктооңуз барбы? Андан сырткары биздин бул аялдар биз менен ушу эркектер менен бирдей эле өзүңүз айткандай тең тайлашып иштеп убагында үйүнө дагы жардам кылып андан сырткары часка келип күнү түн дебей келип иштешет. Ал жагынан дагы эле мен ойлойм 23 февраль ушу биздин аскерде иштеген айымдардын деле майрамы деп ойлойм да. Алар да ушу мекенди коргоп келип ушу иштешет да. Аялдар иштеп атканда мисалы сиздерге кандайдыр бир аял болгон үчүн тоскоол болбойбу? Бир кандайдыр бир жумушта аткара албай мырзалар жасай тургандын баарын жасай алышабы? Же аялдар үчүн кандайдыр бир мындай эмелер бар, кандай өзгөчө шарттар бар, жеңилдиктер барбы? Ал жагында карап эме кылганбыз, бирок көп учурда аялдар ушу биз менен бирдей эле иштешет, биз кылган ишти жумушту аткарышат. Чоң рахмат. Мына жерде Дилфуза айымда турат, өзүңүздөн деле сурайлы. Дилфуза, сиз кантип иштеп калдыңыз бул тармакта? Сиз үчүн оор эмеспи? Саламатсыздарбы? Мен 2014 жылдан бери 3-чү өзүнчү изи куткаруу отрядында эмгектенип келем. Отрядтын медицина тармагында медициналык бөлүктө фельдшер болуп иштейм. Демек сиз дайыма ушул жерде иштеген куткаруучулардын, өзгөчө жоокерлердин ден соолугунан кабардар болуп турат экенсиз да? Ооба. Бул жерде өзгөчө кырдаалдар болгон учурда биз өзгөчө мындай ошол жерге барып биринчи медициналык жардам көрсөтүү боюнча иш аракеттерибизди жасайбыз. Андан сырткары мына отрядтын ичинде жоокерлерге анан өзү курамга медицина тармагында көптөгөн профилактикалык иш чараларды анан дарылоо иш чараларын аткарабыз. Андан сырткары дагы биздин отрядда эме жен аялдар комитети бар экен. Бар, аялдар комитетинин төрайымы болуп иштейм. Аялдар комитетинин төрайымынын өздөрүнүн иш аракеттери бар. Өзүн өзү курамдын жоокерлердин ата мекенди коргоо боюнча иш аракеттери жасайбыз. Патриоттуулук сезимин күчөтүү максатында жоокерлерге ар тармактан биз колдоо көрсөтүп, аялдар ошондой иш аракеттер менен көпчүлүк учурда мисалы аял өзү баласынын аскерге жөнөтүштү каалабайт да, мисалы балам ал жака кыйналат депчи, аял дайыма баласын аяп келет. Мына бурулган айтсаңыз, сиз өзүңүз балаңызды аскерге жибердиңизби? Анан бул жака иштегенге чейин оюңуз кандай эле? Жумуштан кийин өзгөрдүбү? Негизи эле жоокерлер балдардын аскерге барганы жакшы бекен, чечинилип барбай эле койгон жакшы бекен? Эне катары айтсаңыз. Мен эне катары айтып кетет элем, балдардын армияга барганы жакшы, көп жакшы нерселерди үйрөнөт. Негизи армияга барып служба кылган жакшы деп эсептейм. Мен өзүм баламды дагы азыркы күндө чакырып келатам, служба кыл, службага бар депчи. Ушу андан сырткары мен толуктап кетем. Азыр мурдагы эме менен армия менен азыркыны чоң айырмасы бар. Себеби биздин отрядда негизинен кыргыз армиясынын көп жетишкендиктер болуп атат. Себеби тамак аштарында мурдагыдай багындай ур токмок деген эмелер жок бизде. Азыр баарыны жакшы кызмат кылам деген балдарга жакшы шарттар түзүлгөн. Азыр мурдагыдай жолдон кармап келип зордук зомбулук деген нерсе жок. Баары жоокерлер высшие образованный балдар өздөрү келип службага кызыгып келип атышат. Себеби бул жерде эркин өздөрү каалагандай шарт болгон үчүн кызыгуу менен балдарды жөнөтсөңүздөр, мисалы мурдагыдай эме жок. Бул жерде азыр өзү кызмат кылып жаткан учурдагы жоокер бар. Өмүрбектен сурабайлыбы? Өмүрбек, кандай анан жашоо, жоокердик жашоо? Канча болду кызмат өтөп жатканыңа? Келгениңде кыйналган жоксуңбу? Апаң жапкан нанды сагынбадыңбы? Саламатчылык. Албетте сагындым апам жапкан нанды. Армия
бул жакшы. Мага жактар, мен өзүм өз каалоом менен келдим. Анан келгениме 4-нчү ай болот, 4 ай. Буюрса. Дет болоюн деп калыпсың да, э? Ооба, дет болоюн деп калдым. Армия жакшы. Ошол өз каалоом менен келдим армияга. Буга чейин мисалы эмнени үйрөндүң армиядан мисалы? Сен өзүң досторуңа, угуп аткан тең туштарыңа айтат элең. Эмнени үйрөндүң? Буга чейин кандай элең? Азыр өзгөрдүңбү же ошондой эле? Албетте өзгөрдүм деп ойлойм. Армия мага өтө чоң мындай таасирдүү тарбия берди. Биринчиден айта кете турган нерсе бул биринчи очерет ата-эненин, бир туугандардын, достордун негизи адамдардын кадырына жеткирди, убакыттын кадырына жеткирди, бир буюмду жакшы кандай иштетиштин кадырына жеткирди. Мындай бош отурбай, бир менен алек боло турган нерсеге мындай үйрөттү армия. Жокердин бир күндүк турмушун айтып берсең, эрте менен канчада ойгонот Жокер? Эрте менен Жокер саат 6:00 ойгонот. Үйдө канчада ойгончу элең? Үйдө эң убакты турду дегенде саат 11:00 эрте менен 12:00. Так точно. Азаматсыз азыр мына 6:00 туруп атат экенсиз. Ооба, ооба, албетте. Анан 6:00 ойгонот, анан эмне? 6:00 ойгонот, анан жокерлер эрте мененки машууга чыгат. Дене тарбия эме өзүнүн эме чын ден соолугун чыңдоо үчүн. Ооба, анан келет. Анан келип саат 7:30 эрте мененки тамакка кирет. Тамактануудагы өзүнүн эмеси менен тамак жакшы. Анан чыгып саат 8:30 уже жанагы службаны өтөйт. Өтүп баштайт. Анан 1:40 түшкү тамакка келебиз. Түшкү тамак үч маал ысуу тамак берилет. Түшкү тамак дагы 2 тамак берилет түшкү тамакта. Ошону жеп дагы службага өтөбүз. Анан кечки 7:00 кечки тамак башталат. Тамактанып бүткөндөн кийин дагы службага служба, анан берги наряд эместер, нөөмөттө эместер өзүн баягы эртеңки нөөмөткө даярданып кечки сейилдөө болот саат 9:30. Анан 9:40 кечки тактоо, анан 10:00 отбой. Карасаң ар бир мүнөт эсиңде бар турбай? Ооба. Эгерде эң негизгиси өтө баалуу нерсе бул убакытты, баалаганды. Ооба, ошол. Азаматсың, ийгилик, анда жакшы. Рахмат. Аз айтып берсеңиз, сизге кайрылса урматтуу Алишер мырза, азыркы учурдагы жокерлердин жашоо шартынын айырмасы кандайча, өзгөчө эмнеге көңүл бурулуп атат? Анан азыр кызыгуулар көппү мурдагыдай? Мурда мисалы көбүнчө биздин мезгилде аскерге барып келген жигиттерди суктанып, кыздар тиги армиядан келиптир деп чыгып, сонун болуп келип, баягы күтүп, айылда той болчу эле да. Бир убакыт болуп ушунчалык армиянын деңгээли түшүп кетти, чынында эле. Анан тескерисинче армияга баргандар качып барбай калышты да. Азыр кандай? Азыр шарты өтө жакшы, өтө жакшы. Илгери ошол кийимдери, тамак ашы өтө начар болсо, азыр тамак ашыга, кийим кечесине жана жатакана жана башка көп жерлерге көңүл бурулуп оңдолгон. Азыр учурда өз каалоосу менен келген жокерлер өтө көп. Өз каалоосу менен келип кызмат кылып, эч кандай кыйынчылык жок десем болот служба кылып. Баарын эле аласыздарбы же кандайдыр бир мисалы өз каалоосу менен келсе аны кабыл албаган учурлар да болуп атабы? Ал бул жерден аскер комиссариаты менен алар топтоп эме кылып берет. Ал жерден биз кабыл алганда алардын ден соолугуна карап, спорт жаатында текшерип дегендей ошондой кылып туруп алабыз көп учурунда. Негизи эле азыр кызмат өтөгөн балдарда эмне артыкчылыгы бар? Мисалы азыр жумушка орноштуруу боюнчабы же эмне артыкчылыктар бар сиздерден? Анан эгер жакшы кызмат кылып кеткендер эмнелер менен кетет? Бизде жокерлер бир жыл ичинде өзүн жакшы көрсөтүп, суткалык нөөмөттө уктабай, же болбосо өзүнүн талантын
жана башка көптөгөн өзүн жакшы жактарын көрсөтүп эме кылса, ага биз аскер наамын беребиз. Андан сырткары өз калоосу менен эгер де иштеп калам десе, биз өзүбүздө иште алып калганга дагы болот иштеп калса өзүн. Ушундай жактары бар. Чоң рахмат анда майрамдык берүүлөр болгон үчүн азыр биз жалаң гана ушул проблемалар албетте көйгөйлөр деле көп болсо керек жумушта, бирок негизинен биз ушул майрамдык маанай тууралуу сүйлөшөлүк деп атабыз да. Азыр болсо бул жерде гитара менен келиптир биздин жокер Өмүрбек. Ырдап бересиңби, кандай ыргабыз? Анан майрамга кандай даярдык болот, атага чейин сиз айтып берсеңиз гитараны даярдагыча. Майрамга негизинен биз ушул эле отрядтын жокерлерге жана ошол эле өзү курам менен биргеликте 23-февралга карата концертти чакан. Андан сырткары жокерлер менен биргеликте эстафета, ошол оюндарды уюштуруп, кызыктуу оюндарды ошондой даярданып атабыз. Андан сырткары ошол эле биздин айымдар, мырзаларды куттуктап ошолой ма, кызык болуп атпайбы? Сиздерде айымдардын деле майрамы, булар деле мекен сакчылары, сиздер менен бирдей кызмат өтөйт. А сиздерде ошол негизи коллегалар менен коллективдер менен иштегенде кыздар мырзаларды куттуктап 23-февралда, анан 8-мартта аялдарды куттуктайт эмеспи? Ушундай элеби сиздерде дагы, же айымдар куттуктайт экен да анда? Ооба, бизде деле ошондой. Демек силерге кооруураак болбойбу бурул? Анткени силерде менчи айымдардын саны кантип даярданып атасыңар? Айымдар сырларын айтып кетсең. Бизде жок, оор деле эмес. Биз бул канча пайыз аялдар кар отрядында 10 эле аял иштейбиз, бирок жылда эле өткөрүп беребиз, аракет жасайбыз. Баары ойдогудай жакшы эле болот. Аялдар, кыйын аялдар иштейт дегиз куткаруучулардын арасында. Чоң рахмат. Анда эмесе Өмүрбектен бир жакшы ургайлы. Кандай ургабыз Өмүрбек? Мага биринчиден сүйгөнүңдү сагынган болсоң, жата мекен жөнүндө, ким жөнүндө, ким эмне жөнүндө айтасыз? Албетте, биринчиден 23-февраль бул ата мекенди коргоочулар жана аскердик кызматчылардын, жокерлердин майрамы болгондуктан, офицерлердин майрамы болгондуктан мен офицерлер деген ырды ырдап бер. Билгендер коштоп турабыз, калганыбыз. Сезип дайым жүрөгүнөн ыйыктыгын мекендин. Ишенебиз, шегибиз жок чек аранын бекемин. Пагон кийген ар бир кыргыз офицери силерге, ата журттун сакчысы деп дайым таазим этемин. Офицерлер, офицерлер, мекенимдин сакчысы. Офицерлер, офицерлер, тынчтык күндүн бактысы. Силерсиңер, силерсиңер, бейпилдиктин ачкычы. Ден соолукта жүргүлөчү өмүр болсун башкысы. Ден соолукта жүргүлөчү өмүр болсун башкысы. Бөтөн элди, бөтөн жерди өз жериндей корушту. Артта калды Афганистан, аламаты согуштун. Чептен эрдин күчү бектейт ата бабам абалтан. Билесиңер баркын басын ыйык ата конуштун. Офицерлер, офицерлер, мекенимдин сакчысы. Офицерлер, офицерлер, тынчтык күндүн бактысы. Силерсиңер, силерсиңер, бейпилдиктин ачкычы.
Den solukta jürgülöçü ömür bolsun başkısı. Den solukta jürgülöçü ömür bolsun başkısı. Kökürökte orden medal yerdigindin belgisi. Közünde ot jalın jürök bolotayım ergişi. Ömürün ör örnök bolsun urpaktarga ertenki. Milletin tak at karasın korgo beli jerindi. Afitserler, afitserler mekenimdin sakçısı. Afitserler, afitserler tenşte kündün baktısı. Siler siner, siler siner beypildiktin açkıcı. Den solukta jürgülöçü ömür bolsun başkısı. Den solukta jürgülöçü ömür bolsun başkısı. Браво, кол чаулар. Чоң рахмат Өмүрбек, өнөрүң өркүндөй берсин. Мына ушундай чыгармачылык менен дагы алектенгенге убакыт бар бекен силерде? Албетте. Отрядта кайсыл убакта жана мүнөт менен айтып бергениңде бир да бош убакыт болбоду да? Кайсыл убакта гитара менен дагы убакыт болот? Кечкисин саат 3'ten 5'ке чейин эме өздүк эркин убакыт болот. Ал өзүң баягы талант жагың же бир баягы машыгуу жагын өзүң эме эркин убакыт болот да. Ал өзүң эме кааласаң шахмат ойносоң болот. Часузда эме бар, аккордеон өздүк эме таланттуу балдар үчүн гитаралар бар. Комуз бар. Ан өзгөчө интернет кирген, Wi-Fi, телевизор менен ошол калсаң кино көрүп отурасың. Деги эле үйдө жүргөндө эле элестетесиң өзүңдү. Бардык эме условия бар. Өмүрбек, мисалы, айрыкча азыр жаштар мектепти бүтүрүп туруп эле биринчи эле багыты көпчүлүгү мектепти бүтсөм, анан ушу Россияга жөнөсөм деп ойлойт да. Мына армияга баргандан кийин көз карашың өзгөрдүбү? Алдыга кандай пландарды койдуң? Мына кызмат өтөп бүтөсүң, анан эмне кыласың? Ооба, албетте. Сиз айткандай, мен да мектепти бүткөндөн кийин мен да Россия кызыктырган. Кызыктырды аябай. Кийин бул жака өзүм деле баягы кичинемден ниет кылган эмем бар эле. Ата мекенге кызмат кылуу эмем бар эле. Ошого аракет кылып, анан Кудай насип кылыптыр, мен да службага келип эме кылдым, анан көрдүм. Буюрса службам бүтүп дарак бир жерден көгөрөт демекчи, мен ушул жерде служба кылган жерде иштеп келечектеги мыкты мыкты куткаруучуларды тарбияласам деген ойлорум бар. Тилегиңе жет анда. Баягы генерал болууну максат кылбаган жокер жокер эмес деп койтулайм. Бир убакта сен менен түз эфирде ушундай сенин жокерлериң менен сүйлөшүп калайлы. Ошо күнгө жеткирсин. Рахмат, албетте. Маегүз тулансак айтсаңыз, айымдар бурул дилфуза негизи эле энелер, баягы энелердин жокерлердин энелер коому болуп уюшулуп мисалы ушундай бир частарга барып жокерлер менен кандайдыр бир иш чараларды өткөрүп жүрүшөт да. Ошондой барбы сиздерде дагы, энелер барышабы, жолугушабы дегендей? Материнский эме бар беле? Аскер, жалпы аскер кызматкерлерин жылда жаз айларында Улкан Жумашевна деген жокерлердин энеси келип, ар жыл сайын конкурстарды уюштуруп, ошол жагынан текшерип келип кетет. Ошол эле былтыркы жылды айта турган болсок, бизде биздин өзүбүздүн Кыргызстан боюнча отряд мыкты фельдшер деген наамды алганбыз. Мыкты фельдшер деген таланттуу жокерлерди баалап келет. Ошону менен бирге өзүбүздүн отрядда ушундай жакшы жактарыбызды көрүп баалап, анан кийин жокерлерге түзүлгөн шарттар боюнча, кемчиликтер боюнча жылында текшерип айтып кетет. Ошол эле сыяктуу ошол
жылдары биз жылда жакшы конкурстардан жакшы месталарды алып келебиз. Быйылкы жылда дагы даярдыктарыбыз чоң, буюрса жакшы эмелерди, орундарды алып, мыкты жоокерлерибизди көргөзүп, элди журтка мындай ар жылы келген сайын бизде патриоттолукка дагы, анан дагы бир жагы апам жапкан нанды сагындым деген бир эмени айтып кеттиңиз. Ошондой сыяктуу ушундай эмелерди уюштуруп келебиз. Апам аялдар отрядда аялдардын ичинде жоокерлерге тамак жасоо эме жагын, манты же башка тамактарды, борсок, улуттук тамактарды жасап, үйдөгүдөй өздөрүндө эме кылыш максатында, эркин сөзүү максатында ушундай нерселерди уюштуруп келебиз. Чоң рахмат. Мына сиздерде азыр куткаруучусуздар да. Куткаруучулар үчүн сиздерде толук шаймандарыңыздар барбы? Азыркы учурда сиздердин ошол материалдык базаңыздар кандай? Жана кадр маселеси кандай сиздерде, жетиштүүбү? Эми бул шаймандар менен биринчи тааныштырып кетсем, биз өзгөчө кырдаалдар катталганда, мисалы жол кырсыгы болобу, же болбосо ошол бир жерде өрт чыгабы, же болбосо кар көчкү, ошондой сыяктуу нерселер сел келген учурда, ушундай учурда биздин шаймандар азыр жетиштүү, жетиштүү десем болот. Андан сырткары биздин ошол жол кырсыгы катталган учурда биздин куткаруучулар даярдыктан өткөн баардык куткаруучулар өзүнүн кесибин сүйгөн десем да болот, элдерге жардам көрсөтүп келет ушу боюнча. Кадр маселеси жетиштүү эле да сиздерде? Же жетишсиздик барбы? Жетиштүү эле. Мисалы быйылкы ошол 2018 жылы өтүп, былтыркы жылдан өзүңүздөрдү сыймыктадым, мына жерде мындай жараттык деген барбы сыймыктуу ишиңиздер? Мисалы кээде куткаруучулук кесип бул кандай бир жагынан мындай сыймыктуу да, бирөөгө жардам берип, бирөөнү бир немеден сактап калуу, бул дагы өзүнчө бир сыймык. Кандай бир өзүңүздүн сыймыктануу менен эстеген учурларыңыз барбы, иштеген учуруңузда? Бизде мындай учурлар көп болот. Биз мынал ошол эле Баткен областынын Лейлек районунда Чимген айылында сел келип, ушундай элдер кыйналган учурда барып, элдерге жардам көрсөтүп, ошол эле учурда андан сырткары ушул мына ушул Баткен шаарында ичинде жайгашкан мына каналдарда кээ бир жаш балдардын, же болбосо ушундай алып кеткендерге барып куткаруу жакшы жактарыбызды көрсөткөнбүз элдерге көп эле. Андан сырткары ушул жол кырсыктары катталат көбүнчө, аларды барып убагында жетип барып куткарып элдерди. Андан да элдерге кайрылат элем, көбүнчө элдер мындай өзүбүз чыгарып алабыз деген максатта көбүнчө чалышпайт. Ошо боюнча көбүнчө элдерге үктөө иштерин жүргүзүп келебиз. Кайсы номерлерге чалыш керек? Бизде 112 номерге чалса болот. Ошол менен кайрылып өзүнүн дарегин, кайсы жерде болгон окуясын айтса, алар бизге билдирет. Анан биз мисалы 112 чалып эле кандайдыр бир кырсык болсо, чалса сиз жеткирилет сиздерден, же кандайдыр мисалы ал кызмат көрсөтүү акысызбы, айтып берсеңиз кененирээк балким. Ал боюнча акысыз, ал биздин ошо Баткен шаарында ошол биздин башкармалык бар, ал жака түшөт. Андан бизге отрядка чалып, ушул жерде болгон өзгөчө кырдаалдын болгон жерин жана тактап бизге айтып берет. Ал боюнча биздин куткаруучулар дайым даярдыкта турушат. Көзөмөлдө алар келип түшкөн учурда биздин ошол эле куткаруу машиналары менен, техникалар менен чыгып барып жардам көрсөтөбүз. Мисалы алыскы Зардалы дейин, ал жака кысын айрыкча жол машина барбайт, сиздерде учактар дагы барбы куткаруучулар? Биз тоолуу аймактарга базада, тоолуу аймактарга көбүнчө биздин андай учактар биздин министерствода бар. Андан сырткары бул Баткенде биз көбүнчө болгон мындай чейстерге, ошондой Зардалы сыяктуу жерлер, тоолуу аймактарга биздин ошондой чоң КамАЗдар бар. КамАЗдар менен барып. Демек өзүбүздө Баткенде учактар жок, ал Бишкекте гана болуп турат. Эге сиздерде ушундай жумушуңуздун мезгилде бир ушундай учур катталдыбы, учак керек болуп калып жетишпей калган учур болдубу? Болобу ушундай ыңгайсыздык? Андай учурлар болгон. Бул туристтер келип мынау Баткен областынын Кадамжа районунда бир туристтер келип калып ошондой
Биз өткөнгө шарт түзүлбөй калган. Анда ошондо учак келип, учак менен барып ошону куткарганбыз. Мындай учурлар болгон. Чоң рахмат анда. Мына 14 саат 50 мүнөт баткенде биздин убактыбыз соң калды. Мына майрам алдында ар бириңиздерге эркин микрофон. Биз эми буюрса майрамга чейин күн сайын ошол мекен сакчыларын ар тармактан чакырып, алардын жашоо турмушу менен элдерди тааныштырып турайлы деп атабыз. Сиздерге эркин микрофон. Бизди угуп аткандарга кандайдыр бир каалоо тилектериңиз, сунушуңуз, пикириңиз, тилегиңиз болсо айтып кетсеңиздер болот ар бириңиздер. Айтпай калганыңыздар болсо. Дилфуза. Урматтуу мекендештер, микрофонго жакыныраак сүйлөсөңүз. Урматтуу мекендештер, баарыңыздарды келип келе жаткан 23 февраль ата мекенди коргоо күнү менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Сиздерге чын ден соолук, узун өмүр, ушул оңой эмес болгон аскердик кызматыңыздарга чоң-чоң ийгиликтерди каалайбыз. Андан сырткары жалпы мырзаларга баарына ишине ийгилик, үй бүлөлүк, бакыт жана ушул ар дайым ушу аял затынын бактысына аман болушуңуздарга тилектешпиз. Чоң рахмат. Бурулайым. Урматтуу Салам радиосунун угуучулары, биз ушу жакында кирип келе жаткан 23 февраль ата мекенди коргоо күнү менен радио угуучуларын баарын мырзаларды айрыкча куттуктап кетебиз. Бул майрам негизинен жакшы майрамдардын бири. Себеби ата мекенди коргоочулар деп аталып турат. Ошо коргоо күнү менен баарын чын жүрөктөн куттуктайм. Ден соолук каалайм, узун өмүр, иштерине албан-албан ийгиликтерди каалайм. Мен дагы учурдан пайдаланып ошол эле мырзаларды, жалпы эле аскер кызматкерлерин ошо 23 февраль ата мекенди коргоо күнү менен куттуктайм. Андан сырткары дагы айтып кетүү үчүн нерсе, бул мырзалардын баардыгын ушул кызмат кылууга, ата мекенди коргоого чакырып кетем. Илгери ушундай шарттары жок болсо, азыркы учурда өтө жакшы. Ошон үчүн чакырып кетем баардыгын ушул ата мекенди коргоого. Чоң рахмат. Мен бир кошумчалап кетеймби? Ушул учурдан пайдаланып биздин 3-чү өзүнчө издөө куткаруу отрядынын мырзаларын жакында кирип келе жаткан 23 февраль ата мекенди коргоо күнү менен чын жүрөктөн куттуктайм. Биздин мырзалар, куткаруучулар дайыма үй бүлөлөр менен аман болсун, ден соолукта болсун, иштерине ийгилик каалайм. Рахмат. Өмүрбек мырза, жалпы өзүңдү угуп аткан досторуңа, апаңа салам жолдосоң болот. Деги эле өзүңдүн каалаган арыз муң болсо деле айта алсаң болот. Эркин микрофон. Биринчиден жакында кирип келе жаткан 23 февраль ата мекенди коргоочулар күнү менен чын жүрөктөн куттуктаймын. Жалпы үчүнчү өзүнчө издөө куткаруу отрядынын атынан да куттуктаймын. Жана айта кетчү нерсе, өзүм досторума, инилериме айтат элем, ата мекенге келип кызмат кылгыла, өзүңөрдүн милдетиңерден мындай милдетиңерди аткаргыла деп айта кетет элем. Армияда баардык условия бар, мурдагыдай эмес, баардыгы жакшы. Анан Салам радиосун угуп жаткан угармандарга жана ата энеме салам жолдоп, анан атамды, анан инимди куттуктап кетмекчимин. Угуп жаткан болсоңуздар, майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктаймын. Менде баары жакшы. Ошол анан 3-чү өзүнчө куткаруу отрядынын мобилдүү куткаруу ротасынын издөө куткаруу тобунун өздүк курамында куттуктап кетмекчимин. Чоң рахмат. Бизде 3 мүнөт убакыт бар, балким бир ургабыз май эгизин соңунда. Ырың барбы дагы?
Гитара жок деле атасаң болот. Ооба, боло берет, ооба, боло берет. Анда эмесе, биз куткаруучу болгондуктан куткаруучу деген ырды ырда берейин. Кеттик анда. Өзгөчө кырдал деген жодой келет. Өзгөчө кырдал деген айтпай келет. Өлкөбүз кырсыктарга туш болгондо өзгөчө куткаруучу ыкшам кетет. Аман бол кыргыз элим, аман бол кыргыз жерим. Кынтыксыз өтөп кызматын куткаруучу сактайт эл жерин. Изилдеп алдын ала кырсыктардын, изилдеп өстүрөлү Кыргызстанды. Ийгилик коштоп сени куткаруучу иштериң басып өтсүн кылымдардарды. Аман бол кыргыз элим, аман бол кыргыз жерим. Кынтыксыз өтөп кызматын куткаруучу сактайт эл жерин. Чоң рахмат. Браво! Улайым эле ушундай силерге жумуш аз болсун, бирок даярдыгыңар бекем болсун деп айткым келет. Чоң рахмат. Дагы бир ирет силерге чоң рахмат. Ишиңиздерге ийгилик, ден соолукта болуңуздар. Сиздер бар албетте биз тынч уктайбыз. Улайым эле баягы мен айткандай жумушуңуздар аз болсун, бирок даярдыгыңар бекем болсун. Кирип келе жаткан майрамыңыздар менен өзгөчө айымдар сиздерди. Ден соолукта болуп жүрүңүздөр. Урдактуу радио каармандар, сиздер кезектеги ачык микрофон программасын уктуңуздар. Бүгүнкү программада бизде конокто Кыргыз Республикасынын өзгөчө кырдаалдар министрлигинин Баткен шаарында жайгашкан 3-чү өзүнчө издөө куткаруу отрядынын командиринин өздүк курам менен иштөө боюнча орун басары улук лейтенант Абдымомунов Алишер Туратбекович болду. Отрядтын ушул эле отрядтын дарыкана башчысы аялдар комитетинин төрайымы Абдулаева Дилфуза айым саламатсызбы, дагы бир жолу ой саламатсызбы, жана байланыш башчысы Бурулкадын Топчубаева жана азыркы учурда кызмат өтөп жаткан жоокер Жунусов Өмүрбек. Чоң рахмат, кош келипсиздер биздин студиябызга дагы бир ирет майрамыңыздар менен. Рахмат. Ардактуу радио каармандар, сиздер Салам радиосунан алыстабаңыздар. Кийинки саатта жаңылыктар менен таанышасыздар. Саламыңыз түз болсун. Саясатчылар, бийлик, окуялар, тагдырлар. Салам радиосунда, ачык микрофондо. Байланыш күтөбүз.